Жалпысынан 18 марттан 30 июнга чейин өлкөдө коронавирус деген диагноз 5017 адамга коюлду. Алардын ичинен 50 бейтап кайтыш болду. 2294'ü айыгып кетти. Айрыкча Кыргызстандын ири шаарлары Бишкек жана Ош шаарларында абал курчуду. Ошондон улам Ош шаардык мэриясынын атайын буйругу менен Ош шаарындагы базарлар жуманын дүйшөмбү күндөрү дезинфекцияга жабыла турган болгон. Кечээ 29 июнь күнү да Ош шаарынын борбордук базарында жайгашкан кичи базарлар, мөмө жемиш саткан тешик таш жана келечек базарлары, борбордук базар бир күнгө жабылып, дезинфекциялоо иштери жүргүзүлдү. Сиздер көрүп турган бул борбордук базардын жанындагы мөмө жемиш саткан базар. Өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай базар жабылганы менен эч кандай дезинфекциялоо иштерин базардын ичинде көрө алган жокпуз. Жабык болгону менен бирок эч кандай санитардык абалга, санитардык тазалоо иштери жүрүп жатат. Көргөн жокмун. Бир тазалап атканда эле эч кимди көрүп аткан жокмун. Бүт эле контейнерлер жабык, келип тазалап мындай жуугандарды көрбөй атам да. Мынакей көрүп турасыздар, бир да адамды көргөн жокмун. Тазалап жууп өзүнүн ордуна койгон. Азыр саат 11 болуп атат, бирок ушул маалга чейин келип санитардык тазалоодон өткөзүш керек болчу. Бирок тилекке каршы жөн эле жаап коюшкан, иш жок. Андан ары биз борбордук кийим кече саткан базарга карай бет алдык. Биз азыр ушул борбордук базардын жака белинде жайгашкан ушул көпүрөлөрдүн биринде турабыз. Ошонун бирөөсүн адамдар өздөрү колу менен ачалышкан окшойт. Бул жер ачык турат азыр мынакей. Мына мындай зымдар менен жапкан экен, бирок ачып коюшуптур. Кирелечи азыр. Бул базарда азык-түлүк саткан базардан айырмаланып, базар толугу менен дезинфекциядан өткөндүгү көрүнүп турат. Сиздер көрүп турганыңыздардай, бул жерден жанагы дезинфекциялап кеткени көрүнүп турат мынакей. Дезинфекциялап кетиптир толугу менен. Кээ бир жерлерде борбордук ушул базардын азык-түлүк саткан жагында эч кандай дезинфекция иштери болбосо, ал эми кийим кече саткан жагында дезинфекция болуп, толугу менен дезинфекцияланыптыр. Менимче мына ушундай иштерди санитардык күн дегенден кийин дезинфекциялоо иштерин, тазалоо иштерин жүргүзүш керек деп ойлойм. Ал эми эки базарды бириктирип турган мына ушул сиздер көргөн көчөдө шаардык мэрия тарабынан толугу менен дезинфекциядан өтүп жатат. Негизи базарлардын ичин дезинфекциялоо иштери жеке ишкерлер тарабынан жүрүп, шаардагы базарларда санитардык эпидемиологиялык талаптарды сактоо милдеттендирилет, дейт базардын участкалык бөлүмчөсүнүн башчысы. Бир суроо берейин да, жана биз азыр бул жактан азык түлүк саткан базар жактан барып келип көрүп келдик, саат 11 болуптур, бирок мындай тазалоо иштери анан кийин санитардык баягы дезинфекциялоо иштери жокко эсе да, аны кандай бул жакта бар, а бул жакта болбоптур. Себеби азыр булардын машиналары азыр көрдүңүз да, көлөмү чоң, жол мүмкүн эмес киргенчи. Ошон үчүн бияка русской менен да дезинфекция кылышып атат. Азыр базар ичинде кылдырдым 6 адамды. Бияка жүрөт, жумчасы коюшупчу, аз кылат ол жактычы. Оштун көчөлөрүндө маскасыз жүргөндөрдү ондоп көрсөңүз болот. Коркунуч күчөгөнү менен эс алуу парктарынын ичиндеги жеңил типтеги аттракциондор өткөн жумадан баштап иштеп баштады. Биз азыр Ош шаарындагы Наваятындагы паркта турабыз. Бул паркта карантиндик режимдер сакталып атабы жана ошондой эле санитардык абалды кантип карап атышат? Өздөрүндө санитайзерлери барбы? Колдорунда перчаткалери барбы? Жана ошондой эле маскаларды тагып атышабы? Биз азыр көрөлүчү кантип иштеп атышыптыр. Саламатсызбы? Саламатсыз. Ишиңиздер илгерилеп болсун. Сиздер ишти баштапсыздар да? Канча адамдан кантип расстоянияны кантип кармап атасыздар? Аралык кандай болуп атат? Санитайзерлериңер барбы? Бар экен э? Мынакей санитайзерлер бар экен. Тазалап атасыздарбы? Перчаткадан бери бар. Перчаткадан бери бар э? Жаңы перчаткалериңиз бар барбы? Адамдар өздөрү сатып алыш керек да аны э? Жок, өзүбүз берип турабыз. Азыр иштейин баштык. Бир жолу колдонуучу перчаткалерди берип турасыздар э? Сандарга абалды сактап атабыз эки катар эле ушу законго баш ийип айткандары кылып. Эми бизде азыр көп деле адам жок, азса бир эки атат туруп турат, эч ким менен аралык сакталып атат. Күн сайын бул жерге кулан чачып турабыз. Бул жерге ооба, дорожкага, андан кийин ар бир келген контейнер колунан сертификат турабыз. Ошо ар бир келгенге мындай көп келбей атышабы, аралык сакталып атышабы? Ооба, бир экиден болуп паркта, анан кийин аркыл жакта кароолчулар турган үчүн дагы мындай аралыкты сактап өткөзүп атат. Ал жакта аралыкты сактап анан өткөзүп атат. Бул жакта эме да, аралыгыңарды сактагыла деп ошодон ошентип жүрүшөт. Кыздар, санитайзерлер бүт бар жогу барбы? Бар. Көрбөйлүбү? Саламатсызбы? Кандай, жаксыздарбы? Эже, кандайсыз, жаксызбы?
Кечилгери болсун. Кантип атасыздар? Ушул пандемия учурунда иштөө эмнеси кандай болуп атат? Кантип эмнети атасыздар? Аралыкты кантип сактап атасыздар? Режим сакталып атабы? Эми баары жок, жакшы эле. Адам мурдагыдай эле көрүнөт. Эми жакшы, эми биринчи серенин эле келип атат, мурдагыдай эле кыйрат деле түшкөн жок. Жакшы. Эми мындай иштебесек, үйдө отурсак деле көрдүңөр өзүңөр дагы. Эме кылып? Жакшы, эми ушул мынтип иштеп турганыбыз жакшы да. Анан эми өзүбүз эрежени сактап, маска. Анан кечинде келгендер да болот да, кээдечи мынакей мен маскасыз деп, бака маскасыз жүргүзбөй атабы? Оо, антисептигиз бар, бар жогуз жакшы. Эми эме ишенбей келгендер деле болуп атат. Бизде мынада азыр столубуз бар, мына жерге экита, мына жерге экита, ошондой эле отуруп атат да. А так мына көп адам жок да, немесичи ошол. Мына жерде бир адам турат, койгонбуз ишке алып, маскасы жоктордун маскасын мына жерге өзүм базардагыдай ак немеде төлөйт, 10 сомдон маскасын алып киргизет. Ошо. Мисалы үчүн адамдар баш ийет ошол? Баш ийет, баш ийет. Анан жоңкуз айтты да, неме депчи, биз мисалы үчүн ошол жерде кароол туруп атат, анан ашыкчасын киргизбей кармап туруп атат депчи, кандай болуп атат ошол? Бизде анда ашыкта деле анда адам көп жок, мурункудай жок. Анан азыр түшкү убакта келсеңиз деле болот, беймарал текшерип. Анда мурункудай да адам көп жок. Айттыңбы жанагы ойногондо деле эки адам атат, көп болсо биякта туруп турат, аткачаңчы эме кылып аралыкты сактайбыз да. Бирок айта кетчү, мени өкүнткөн дагы бир жагдай кээ бир сатуучулардын эч кандай санитардык эрежени сактабагандыгы болду. Кандайсыздар, сиз ушул жерде иштейсизби? Канакей маска? Колуңуздарда гана бербейсизби? Антисептик барбы? Канакей көрсөтпөйсүзбү? Мынакей өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй мороженое сатат экен, мынакей балмуздак сатат экен мына жерде. Бирок тилекке каршы эч кандай колунда антисептики дагы жок, маскасы дагы жок. Бул канчалык деңгээлде санитардык абалга, санитардык тартипке жооп берет билбейм, бирок азыр бизге берген маалыматка караганда бул Ош шаардык мэриясына караштуу. А сиздин маскаңыз кандай? Маскаңыз кандай? Эми тагабыз да, эми келдик. Эми тагабыз да. Көрсөтүңүз. Мына маскабыз. Такпайсызбы? А маскаңыз кирилип кетиптир го, аябай. Эми маскабыз да болсо башка. Мына маскасы дагы бар. Көрсөтүңчү ошо баскасын дагы. Жок, бар да, болду. Кирилип кетиптир го, көрүп атам го. Мынакей, өзүңүздөр күбө болдуңуздар, маскасын да көрсөтө алган жок. Маскасын бирөөсү аябай кирилип кеткен, экинчиси чөнтөгүндө экен, чөнтөгүндөгү да кирилип кеткен. Дагы кайталап айтам, бул Ош шаардык мэриясына караштуу ушул жер тилкеси экен, бул жагы ушул Ош шаардык мэриясына карайт деп атат, Наваи паркына карабайт экен. Биздин камерага ачык эле бул оору жок дегендер да, болбой койгон жок. Жок маска. Эмне үчүн жок? Коронавирус жок бизде. Силерде коронавирус жок? Ооба. Ишенбейсиң? Ооба. Үй бүлөң менен ишенбейсиң? Ооба. Үй бүлөм ишенет, мен ишенбейм. Сен ишенбейсиң, эмнеге? Ишенбейм да, жок гана биз неме тааныштардан чыкпай атат го. Бизде жок да тааныштарда коронавирус. Ишенбейм мен. Кана доказать этиңчи кана, көрөлү. Сен дүйнөдө болуп аткан нерсе, бизде күндө түшүп аткандары ал сага коронавирус жок. Ал коронавирус жок эже. Доказать это эмес. Эчи сен доказать эти жок. Этем мен. Ана биз тааныштардан чыкпай атат го. Кана эже, ошонун доказательства ошо жаткан адамдын камерага алыш керек. Кооптуу вирус ар бирибиздин өмүрүбүзгө коркунуч жаратып жатканын бул жигиттер түшүнгүсү да келбейт. Ал тургай бет кабы жоголтурган адамдардан бет кабын сурасак, капчыктарынан алып чыгып, ансыз деле кирдеп кеткен масканы бетине тагып жатышат. Мындай кайдыгерликтин айынан кээ учурда санитардык эрежелерди сактап фильтрленип турган атуулдарыбыз жабыркап жатышат. Мен бүгүн сиздерге ооруну каяктан жугузуп алганын так билбей калган, бирок санитардык эрежелерди сактап жүргөн атуулдарыбыз менен маегимди сунуштайм. Алардын бири Дөөлөткан Калыкова эжекебиз. Реанимациядан жаңы эле палатага которулгандан кийин сүйлөштүм. Кудайга шүгүр, медиктердин жардамы менен кыйла түзүк болуп калдым. Азыр абалыңыз кандай? Качан келип түштүңүз? Дөөлөткан эже, сиздин өзүңүздүн оозуңуздан угалы деп сизди кыйнап, кичине кыйнап койдум эми, кечиресиз, бирок баары бир өзүңүздүн оозуңуздан укканым жакшы го дедим. Азыр кайсы палатада жатасыз? Жандандыруу бөлүмүнөн чыктыңыздарбы? Баары жакшыбы? Зульфия, мен бул жерге 25-нде келип жаттым.
Бирок оорумун башталышы 18-чи числодон ашказанымдан башталган. Мен ашказаным ооруп окшойт деп докторлорго телефондон звонок кылып, ашказаныма дарыланып атканмын да. Анан ошо ашказаныма дарыланып аткан күндөрдүн 4-чү күнүндө түндө температура башталды. Ошентип үйдө 3 күн түнү катуу температура болуп, 4-чү күн анан барып Юфа'ға барып өпкөмі тарттырдым. Тарттырсам, екі өпкөмі суық тиіп тұр дешті. Анан мен сразу әлі түсіндім, не болғанын. Анан мобильный группан шықырдық. Мобильный группа келіп, анализ алып кетішті. Екі күнден кейін, анан анализім COVID болып, положительный болып шықты. Ошондо канча күндө түшөтөсүз больницага? Больницага ошондо мен 7-чү күнү жаттым. Обычно бул оору именно өпкө формасы болгондо ошо 7-8 күндөрү анан кийин проявлениясы билинет экен да. Ошол тяжелый башталышы ошо күндөргө туура келет экен. Ошол азыр Ош шаардык больницасында эски хирургия отделениясын даярдаш. Ошо мен ошол жерде жатам. Дарыгер катары айтсаңыз, кантип дарыланып атасыз? Кандай эмнелерди берип атышат? Кантип дарылап атышат? Врачтар, дарыгерлердеги көп айтып атпайбы? Дарыгерлер азыр мынакей кече эле посттор чыкты. Дарыгерлер атайын өздөрү акча үчүн ушинтип ооруп атышат деген баягындай көңүлдү ренжиткен посттор да чыгып атпайбы? Чоң эле саясатчылар чыгарып атат. Дөлөтканча ошолорго эмне дейт элеңиз? Зүлфия, ошо кечеден бери фейсбукта көрүп атасың, я специально кече. Мен буквально кече кичине өзүмө келдим да. Бирок ушу азыркы сенин вопросуң ушунчалык менин жүрөгүмдү оорутуп келгенин, ошо вопрос менен даяр келгенмин да мен. Себеби мен үйдө адышка болуп жатканда ошо бир политиктен азыр айтсам элдин баары самое смешное, знаешь, что мне дается? Мені биліктің адамы деп айтшат. Билікті ақтап сөйлеп атат деп айтшат, Зүлфия. Анан мен өзімің құлағым менен мен сыйлаған, я его действительно сыйлайтын болчумун. Бір политик айтып атат да, 200 сомду угуп дейт. Бакуш врачтар ооруп башташты дейт. Менин жүрөгүмдү ушундай сайып өттү ошо сөз, Зүлфия. Анан кийин ошондо эле мен жооп жазайын деп аткам, кийин ооруп калдым, больницага түштүм, но первая реакция у меня на это была. Эже азыр бир аз артка туруп алсаңыз, артырап туруп алсаңыз биз сизди болду. Анан азыр деле сиз немеде экенсиз, ИГЛ'де экенсиз да? Мен азыр ушул кислород менен в основном. Ансыз болбойт. Ансыз болбойт. Ансыз кыйналып калып атам. Ушу менен уктап атам. Кесиптешим Алымжан Молорбаевда COVID-19 кантип жугузуп алганын сиздерге айтып берет. Зүлфия, өзүң жакшы билесиңер, менин жубайым деген дарыгер да областтык бирикен клиникалык ооруканасында дарыгер болуп иштейт, гематология бөлүмүндө. Эми булар ден соолугун жоопкерчиликке салып, өздөрүнүн саламатчылыгын ойлобой туруп ошо элдин саламатчылыгы үчүн күрөш жүрүшү ошол жерден тобокелчилик менен иштеп жатышып, азыркы баягы атайын кийимдерден дагы ошол убактарда талаптагыдай баардыгы шарты жакшынакай кийимдери менен камсыз болбой турушуп иштеп жатышыпшудан кокустан жуктуруп алган. Ошондон эле биз контакт болуп, уулу менен мага дагы ушундай контакт болуп жугуп алды да. Бул эми өтө жалпы адамзаттын башына түшкөн мүшкүл болуп турат, көйгөй болуп турат. Ошол көйгөй биздин касиеттүү ыйык мекенибизди дагы кыйгып өтпөй, бизге дагы бир топ мүшкүл көйгөйдү жаратып атпайбы? Анан адамдар көп элечи ишенбей атышат да, кантип эле ошондой болсун, медиктерге деген акча берип койду деп чоң эле саясатчылар айтып атпайбы? Медиктерге деген акча берип коюп анан алар атайлап жугузуп анан жатып атышат депчи. Эми пенде болгондо эми ар кандай ой жүгүртүшүп өздөрүнчө ар кандай жоорушуп айта беришет экен да, адам башка түшкөндөн кийин билет экен да бул оорунун мүшкүлүн, бул оорунун азабын, бул оорунун тозогун. Канчалык адамга
Üçüncü çok psikologiyalı bayağı soğuk, psikologiyalı cavar tatkan, uçurlar günler artta kaldı bu dayanılgan. Hem o şunda o uçurda ayrıca şu cuvayın bunu oranı öte o ötkördü başından. 20 gün önce atın zaten psikologlu aparatlarımın 3'ten 4'ten aparatlarda koyu açıp aran aran dergelerin hareketiminin gündür tündür canında durup derli atkan hareketlerimin emgeliminin aman açan kaldı da anan bizge eme oğlum öke üstüne aldakança kudaycalık ap cengil cengil öttü bizden daha simptomları, oğrunun simptomları. Bir okuşu can bile dergelerge iki gözü candırap, iki gözü atayın giygen giyimlerinin iki gözü gene görünce oşun iki göz bizge ümit candırıp durdu da dergelerde bizim barışın değil soluğu, bizim barışın salim açılığı, o şu dergelerin iki gözü cıldırıp, iki gözü yargılıp durgan o şu dergelerin kolunu da, o şu onun aytkan sözünü bizge dayanış bulup denmeli durdu da. Oşentip akırkı 10 gündün içinde oğrunun belgesi bilinbey infeksiyon alıp jürgöndör öte köbeydü. Virus bar ekenin bilbesten adam kokusunan anı jayıltuuçu болуп sezişpegendey. Мына ушундай кайдыгерлик бул илгетти жугузгандардын санын күн сайын өсүшүн алып келүүдө дейт Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Эмиль Токтошов. Бишкек талаа оор. Оорундан күчөп атат. Себептерин саламатсыз эмес деп толук айтпай атат. Мунун баардыгы эле коронавирус, коронавирус башка тилдер болот экен. Коронавирус жеңил оор. Ошондон оргондор Eşkine kayına yeri çok kayınsa tez canım kızmakta 2-3 gün oran gelatat o çirin. 2-3 günde abdan kıynak kalatışat. Bu dünyadan kayıt geldiğini göre batat. Can balinsa varsa onu kanava. Can almayıp geçerden. Koyko skor pamaş mengesine alat değil. Skor pamaş gelmeyip. Öte ağzımda kalat kalatat. O şundan tez mobilizasyon olmasa Aval götte oğur. Üylerde oturuşup... Kavalış gerek. Üylerde jatıp deli oşu oğurganda simptom eger jeñilrek bolso, oğur el jeñilrek bolso, üydön ötkösö bolot dep atayın ministerlik tarabından, salamattık saktoo ministerlik tarabından protokol çıkıptır. Oşol protokolgo kanca deñgelde ınandıңыз? Bol oşu geç çıktı da şuna oşu 10 gün murdayı kosu kabul edildi. Kanca adam kirli olatı da. Oşu 10 gün 15 gün murdayı bunların biletti. Başpayıp Адистер вирусун көбөйүү үчүн санитардык талаптар аткарылбай, аралык сакталбай жатканы менен байланыштырышууда. Айрыкча коомдук транспорттордун көбөйүшү адамдардын эл чогулган жерлерде бет капсыз, эч кандай коргоочу каражатсыз жүргөнүн кесепетинен вирус тарап жаткандыгын айтышат. Кече 29 июнь күнү Саламаттык сактоо министрлиги айрым алгоритмдердин өзгөргөнүн билдирди. Эми жарандын дене табы 38 градустан ашып, пневмониянын белгилери байкалса, ал ПЦР тесттин жыйынтыгын күтпөстөн атайын даярдалган ооруканага жаткырылат. Ага карата обсервациялар жана атайын демалдыруучу кислороддор Ош шаарында жетиштүү экен. Ачык эле айтышыбыз керек, обсервациялык пункттардын деле ооруканалардын деле акыбалы бүгүнкү талапка жооп бербейт. Ошонун кесепетинен көптөгөн бири бирине болгон жуккан, таркаткан, тез таркап кеткен үчүн эң бирше ошол. Ошонун аркасынан медиктерге жугатат. Ошол обсервацияда дагы медиктер кайтылган шарт жок. Ооруканаларда деле баягындай тейлей турган медиктерге толук шарт түзүлгөн оорукана бизде жок. Ошон үчүн ошонун кесепетинен бизде ушундай акыбалга келип отурабыз. Анан кийин бул эми Азыр обсервациялар кандай? Жетиштүү кандай? Бүгүнкү күндө бизде обсервациялар жетиштүү деп айтсам туура эмес болуп калат. Бүгүнкү күндөгү кырдаал менен. Эгер бүгүнкү күндөгүдөй болуп, азыркы күндөгүдөй болуп күндө шаарыбызда 100ге чейин 50дан 60дан чыга турган болгон болсо биз эртең эле толуп калышы мүмкүн. Учурда COVID-19 илдетинин өлкө аймагында кеңири тарап жатышына байланыштуу ар кандай имиш-миш кептер да көп айтылууда. Бул жарандардын туура чечим кабыл алып, натыйжалуу дарыланышына да тескери таасирин тийгизип коюуда.